Продолжаем. Бизди сыйлап, ушул аркабыздан келип, анан кийин куран окутканыңа ыраазыбыз. Балдарың убайын көр, ден соолукта бол. Жараткан бизге, бизди сыйласаң, кудайдан сый көр. Алганың менен тең арып, тең кары чыгып, туугандардын арасында үзөңгүнү тең тээп жүр, балам, кай жерде жүрсөң да. Рахмат. Жолуң шыдыр, жолдошуң кыдыр болсун. Ата энең ыраазы болсун, балам. Ошонун атын атап келип, ушул жерден деп куран айтсам деген ниетиңди кудай кабыл кылсын. Ниетиңди. Ыраазы бол, ишиңе ийгилик. Аллам өзү сени колдосун, периштелериң коргосун, жакшылыктын үстүндө жүр. Рахмат, оомин. Жок.